Сот тармагын реформалоо аракети азырынча натыйжа бере элек. Бул тууралуу бүгүн парламенттин тармактык комитетинде Нургүл Асанованы жогорку соттун судьясы кызматына көрсөтүү учурунда айтылды. Депутаттардын пикиринде тармакты реформалоонун алкагында бир катар кадамдар жасалганы менен дагы деле фемида өкүлдөрүнө нааразы болгондорун катарга алың. Буга биринчи кезекте тармакта тамырлаган коррупция себеп. Баягы бир аял келди мага. Айтат ки мага ашчардан бериңиз. Мына балам маселесин чечиш керек деп. Мен айттым макул сотторго кайрылып айтайын, бирок биз киришкенге укугубуз жок. Бирөөсү сөз кылып айтайын десем, сиздин айтканыңыз катыңыздын эч нерсенин кереги жок. Мага тыйын бериңиз дейт. Башыңызды чайкап элемин деп айтып тыйын берсеңиз болду дейт. Ушул менен чечип алам дейт. А башка жол жок дейт. Көп эле угуп атабыз. Телефон аркылуу чалып эле чечилип атат. Эмнегедир мыйзам бузулуп атат деп. Бирок мен өзүмдүн атыман ушу өзүм айткым келет. Мен мыйзамдын чегине гана чечим чыгарганга аракет кылам. Мен дайыма эле ушундой чыгарчумун, азыр деле ушундай айтам. Сиз да менин оюмча ушул эле биздин планетада жашайсыз да? Биздин эле сот системасында. Мына биз бири бирибизге көзүбүз карасак ушул маселени түшүнүп айттырбай түшүнөбүз дегенде бул чоң проблема болуп калып жатат. Акыйкатчы Кубат Оторбаев жакын арада эл өкүлдөрүнө жылдык отчетун бергени жатат. Андагы маалыматтар боюнча омбудсмен институтуна кайрылгандардын көпчүлүгүн сот адилеттигине жете албаган жарандар түзгөн. В этом докладе он указывает, что из обратившихся к нему граждан акыйкатчынын баяндамасында ага кайрылгандардын 70% укук коргоо жана сот органдарына нааразы экенин белгилеген. Элестетип көрсөңүз, бүгүн 70% элдин укуктары тепсиренип жатат. Ошон үчүн сиз шайлангандан кийин конституцияга колуңузду коюп, ант бергенде жөн гана сөз сүйлөп койбостон, жүрөгүңүз менен элдин алдында ант беришиңиз керек. Сиз ак үйдүн, көк үйдүн көрсөтмөсүн укпастан баш мыйзамга таянып иш жасашыңыз зарыл. Ошондой эле эл өкүлдөрү соттордун экономикалык маселелерди кароодо мыйзамды аттап өткөн учурлар акыркы кездери көбөйүп жатканын айтышты. Мисалы КСДП фракциясынын лидери Иса Өмүркуловдун пикиринде сот адилеттигинин жоктугунан улам көптөгөн инвесторлор жабыр тартышууда. Жогорку соттон кийин эле Кудай. Жогорку соттун чечими окончательный. Ошон менен ар бир адамдын тагдыры чечилет. Көп шайлоочулар бизге кайрылат. Силерге жетүү кыйын. Силерди биз ушул бекитип атканда эле бир көрөбүз. Бул жерден сөздөрдү жакшы бересиздер, аткарабыз дейсиздер. Анан кийин чечимдерди уккандан кийин биз баягы берген сөзүңөр, антыңар кайда калат, ошого түшүнбөй калам да. Себеби голосование болбой эле. Мына бүгүнкү граждандык экономикалык коллегиядагы чечимдер көптөрдүн инвесторлордун менчигин тартып алып атат. Сот аркылуу. Акыркы кездери коомчулукта соттордун өзүн билемдик менен акыйкатсыз чечимдерди кабыл алып жатканы көп айтылып келет. Мындан улам өткөн жылы кабыл алынган баш мыйзамда соттордун үстүнөн көзөмөл жүргүзүү үчүн дисциплинардык комиссия түзүү каралган. Андан тышкары соттор кызматка бараарда соттордо тандоо кеңешинин элегинен өтөт. Мирбек Айткеев, Бакыт Кошалиев, НТС.